тең салмактуу туура жашаш кыргызга арам болгон окшойт да негизи. Биз баардык нерсени аша чаап жашайбыз да. Мына Олимпиада оюндарына дагы реакция менимче аша чапкандык болду. Кыргыздын жүзүн жер каратпай, кыргыздын бактысына жаралып, намыска жарап деп өтө көп нерсени сүйлөп салдык мисалы. Могу Олимпиадага кетип аткан балдарга. Бул алардын үстүндө өтө көп стресстик жүк пайда кылды жана алардын мелдешинде сөзсүз түрдө бул тескери таасирин тийгизет. Балким психологдор айтсын, меники туура эмес болуп атса оңдоп коюшсун. Себеби жеңилип калганда жеңилгенди да кабыл ала билүү нормалдуу адам үчүн бул сонун нерсе. Ооба, жеңгенде сүйүнөсүн, жеңилгенде жеңилип калдым деп капа болосуң, бирок жеңилгенде кабыл ала билиш керек болчу. Жоламанга боорум ачыды, жүрөгүм ооруду. Андан мурун бир жапон кыз дагы бир биздин өзбекстандык бир эмеге жеңилип калды, спортчуга, дзюдодо, Иладоче. Бул негизи психикалык жактан нормалдуу бир нерсе эмес. Себеби Олимпиадада чемпион болууну же медаль тагынып келүүнү бир адам жашоосунда эң башкы маани, максат. Эгер ошо Олимпиададан место алсам, медаль утсам, адаммын, адам ордуна коюлам, мени баалашат, мени жакшы көрүшөт. Анан Олимпиададан медаль албай калсам, булардын баары жок дегендей түшүнүккө ээ болуп алса, ушундай реакция болот. Мисалы, биз анысы аз келгенсе улуттукун дагы кошуп жүктөп койдук да. Кыргыздын намысына жаралган, анан кийин кыргыздын жүзүн ушулар өдө каратат деп. Эми ачыгын айталы, мисалы үчүн Олимпиада оюндарында биз көп убакыттан бери куржалак эле келатып, мисалы мурунку Олимпиадада бир канча күмүш, бронза алдык Токиодо, бирок мисалы жашоо стандартыбыз көтөрүлдүбү, кыргыздын авторитети көтөрүлүп кетип, же биз дагы бактылуу жашай баштадыкпы, же мисалы Олимпиададан силердикилер утуптур, жашоо деңгээлиңерди көтөргүлө деп мисалы 1 миллиард пул берди мисалы бирөө, же бюджетиңерге кошуп алгыла депчи. Же болбосо айталы, биз виза алып анан киришим керек экен, болбосо кире албайт экенмин деген өлкөлөрдөн 5-10 өлкө мисалы визасын ачып койдубу мисалы. Кыргыздар молодец деп. Жок, бул Олимпиада оюндарында спортчунун өзүнө гана таанылган обочолуктар, артыкчылыктар, алар колдонушсун. Болгону утсаң макул, жакшы бул, бирок утулсаң деле эчтеме болбойт. Жалат болбо, сен утсаң, утулсаң деле Ак жол, мээрим, Жоламан, биз силерди жакшы көрө беребиз, эчтеке болбойт, кайра эле ага ини кылып жүрө беребиз деп эле мындай түшүндүрмө берип койсо, ошол түшүнүктү берсе жакшы болот эле. Биз улуттун жүгүн жүктөп салганда алар менимче кыйналып калды. Бир мисал айтып берейин. Айлыктан айлыкка иштеген бир киши, бул Түркияда болгон окуя, жеке мектепке кызын окутам деп, кыздын өзүнүн окууга кызыгуусу бар. Анан курска жөнөтүп, акча төлөп, бир жолу экзаменге кирип өтпөй калат, же балким университетке. Анан бирок ага көп акчасы кеткен, жана айлыктан айлыкка жашаган үчүн. Кызы аябай мындай чүнчүп, кыжалат болуп, атам кыйнап койдум дегендей. Кийинки жылы ондо кызым дагы бир жолу даярдан, мен дагы бир жолу сага ушундай мүмкүнчүлүк чыгарып берейин дейт. Анан кийинки жылы дагы ошол айлыгынан ашырып, ал даярдоо курсуна жөнөтүп, аны бир жылдай даярдайт. Бирок ошо даярдык бүткөндө атасы мынтип айтып койгон бир сөзү бар. Кызым, биз айлыкка жашаган адамдарбыз, айлыктан айлыкка. Атак мындай кыйын болуп кетип атат, ачыгын айтканда, эми өтүп кетем ушунусун да деген. Бул кыз үчүн мындай өлтүрүп кое турганчалык күчкө ээ бир оор сөз болчу. Экинчи экзаменге киргенде кызы дагы ийгиликсиз болот. Эртеси асынып өлүп алган окуя. Эми Кудай сактасын, биздикилер андай немеге, деңгээлге жетпейттир деп ойлойм, бирок мунун кереги жок болчу да, улуттун намысын коргойт, кыргыздын бактысына жаралган деп. Эгер мен көчөдөгү адамдарды түшүнөм, жөнөкөй элдин эмоциясын түшүнөм, бул жакшы нерсе, бирок интеллигенттери, окугандары, биздин чиновниктерден деле мисалы эң эле баш иштегендерибиз ушулар деп атсак, алар деле мисалы сен барып кыргыздын бетин асманды каратып келесиң, алтын алсаң балам атын Ак жол коем, алтын утса кызым атын мээрим коем деп отуруп, мисалы ушундай алардын мойнуна оор жүктү жүктөп салсак, утулуп калгандары мына кыйналып келишет. Эми мындай бир мүмкүн болсо балким психологиялык бир колдоо деле кылып коюш керек, аларгачы көрсөтүш керек. Нормалдуу нерсе депчи, эми баягы алтын утам деп фаворитме болуп барып туруп, утулуп калып келгенде эми неудобный болушат. Ушунун баарын негизи биз кылдык. Мунун кереги жок болчу. Жашоонун негизги максаты, маани маңызы, омурткасы эмне? Бактылуу болуп, адамча жашаш.
чемпион болсоң бактылуу болуп адамча жашайсың, чемпион болбосоң адамча жашабайсың деген нерсе туура эмес. Статистикалык маалыматтарды карайлы. Олимпиадалык оюндардан чемпион болуп, бирок жашоосунда бактылуу, түз, жакшы, ыргактуу жашоосу кетпей калган көп спортсмен бар. Анан кыргыздын байрагын көтөрүп, анан желбиретип, биздин атыбызды чыгарып, улуттук эл аралык аренада авторитетибизди көтөрөт дейт. Мисалы, мен билгенден жашоо стандарты боюнча Европа өлкөлөрүнүн эң алдыңкыларынын ичинде, мисалы, Люксембург, Скандинавия өлкөлөрү бир канча көп деле мындай алтын алыш боюнча жарышып алдыга чыгып, мисалы, Америка менен Кытай менен жарышпайт экен. Эң алдында Америка менен Кытай бар, мен билгенден. Бирок алардын жашоо стандартынын жанында аларкы берки мен айткандаркы сонунда. Демек, медалга байланышы жок. Анан баягы мечитке алып барып дуа берип, Кудайды аралаштырыштын деле кереги жок эле. Ошо, мисалы, Эдил Байсалов дуа берсе боло берет болчу. Ал Эдил Байсаловдун балдарындай эле балдар, берки жаштагы ойнонайын балам, кызым, барып Парижди көрүп, ойноп, күлүп, күчүңөрдү бир сынап, өзүңөрдү оң кеп калса көтөрүп чаап коюп келе бергиле. Жеңилип калсаңар деле эчтеке болбойт. Эки бетиңерден өп тосуп ала берем, сада кол оюндар деп койсо, сопсонун болмок.